И баарына салам, достор, сиздер менен кайрадан эле мен, Эра KG. Ооба, достор, бизде жаңы видео. Видеонун аты МП40 менен топ 1 ала аламбы деген видео. Видео аябай кызыктуу болду. Видеону акырына чейин көрүңүз. Видео баштала электен туруп каналга катталып, видеого лайк басып коюңуз. Анда эмесе биз видеобузду көп созбой, видеобузга кеттик. Короче, биздин видеобуз да башталды, каткабыз да башталды. Короче, бир нерсе кылып, нормальный МП40 чыга турган жерге түшүп алыш керек. Факторияга түшсөм, МП40 түгүл мени бастырып кетишет го. Андан көрө ушул жака эле түшөйүн. Тынч жана тегиз, жана МП40 чыгып калышы мүмкүн. Көбүнчө мен ушул жерге түшөм, но сиздерге да сунуштайм, бул жерге адам деле түшпөйт. Рейтинг көтөрөм десеңиздер, мен просто азыр любой жерге түшүп көтөрөм. Просто азыр оружияда МП40, только МП40 ойношубуз керек. МП40, а МП40 эми ону табыш деле кыйын. Мен үч жолу айтып жүрдүм окшойт, да. Мен дагы кууп кетпейин. Короче, кюброну таанысаңар керек. 10 000 комната бергенде үч жолу 10 000 деп, короче, ТикТокто бир ай жүрдү го. О, аптечка, аптечканы алып алайлык, конечно, керек болот. Азыр атса адам, конечно, керек болот. О, противогаз. Противогазды көбүрөөк чогултуп алыш керек, анткени ал же жаныңы тезирээк толтурат. Скар керек эмес мага. Үстүн кылдырсам, вообще МП40 чыгып калган. МП40 ушул мосттон чыкты, нормально мосттон МП40 чыкты. Конечно, эми атышка жөнөйбүз. Конечно, кичине лутать этип алайлы, анан атышабыз. Там, короче, лутайтты кайф кылып лутать этип келдик. Мен вектор таштап салдым, силерге көрсөтпөй эле. Короче, вектор таштап салдым. Эми башка дагы бир МП40 чыгып калса, жакшы болмок эле деп атсаң, алдыңан МП40 чыгат го, алдыңан МП40. Эй, адам, машина келип атат, атыш керек, атыш керек. Чоң кыз, башыңа жеп көрдүң беле? Жок. Анда ме. Йоу, аптечка жестко кетти го, чиркин. Лутту зың кылып, эми биз пикке кетип атабыз. Пикте адам кыдырып көрөбүз. Короче, пикке келип эми лутать этейин деп атсам, мына жакта адам жүрүптүр. Анан ошого гранат ыргытып көрөйүнчү. Эй, блин, ох, көзүмө түшпөдү. Жакшы, ыргытып көрөбүз дагы бир жолу, дагы бир жолу ыргытып көрөбүз. Йо, эмнеге тийбеди? Анан ар жактан, нар жагынан, нар жагынан, нар жагынан ички жерден карап көрөбүз. Бул жака чыгып калыптыр, демек, а мына жерде турат экен. Ай, граната тыгып калыптыр, мынадан ыргытып көрөбүз. Если что, наракка чыкса, зажимден денесин берип салабыз. Юу деп. О, андан да турат, башы көрүнүп турат, башы көрүнүп турат. Биракка чыксаң, эй, конфет берем. Эй, конфет берем. Чык биракка, конфет берем, эй, чык. Кел атышабыз, кел атышабыз. Ой, атат, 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 атат. О, стенка, о, стенка, стенка. О, чык, конфет берем, конфет берем, конфет жейсиңби? Мэ. Эй, ай, атабыз, чыгабыз, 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 и зажи. Э, сенин колуңан өлүш арман эле го, рахмат өлтүргөнүмө. Эчтеке эмес, брат. Эми зажимщик деп ойлоп калбагыла, эми өлтүрүшүбүз керек го эми видео үчүн. Баягы тетиги менен атышып атканда, тетигимде эми скайнерден ушул жактан бирөөнү көрдүм да. Анан ушул жака келсем, бул жакта жок экен, анан Донбассага кирип кетиптир да. Донбасса менен бирөө менен раса атышты, СНС менен башына берип койду. Анан бул СНС игрок экен, мен да атышып көрөйүн деп келсем, жок да. Короче, лутать этип атат, түшсүн деп күтүп отурам, күтүп отурам. Короче, түшсө жакшы болмок да, эртерээк. Эй, түш, түш, эй, чык. Эй, аркада экен го. А, түштүңбү? Эми бизден СНС көргүлө. Авторы нашумевшего хита «Самая вышка» Райм и Артур обвиняются в плагиате. Говорят, Райм, Артур плагиатчик. Ол сіздерді лақтырамын мусорный ящик. Меховая 8 ол по-любому тащит. Көшірме емес, Райм, Артур настоящий. Ащит, дәл дейді. Короче, бияк СНС эмес, зажимать болуп кетти. Эй, блин. И мына биз да видеобуздун аягына келип жеттик. Видеонун акырына чейин көрүп бергениңерге рахмат. Сиздерден лайк, подписка күтөм, албетте. Анда биз видеобузду көп созбой эле сиздер менен коштошобуз, албетте, кийинки видеого чейин.